Бешик жондун жоон аты. Айтымында бышты, жазга асый чыкма дейт. Азыр маалыматын сиздерге алып берейин. Сиздер толук көрүңүз, каналды колдоп катталыңыз, лайктан басып, жакшы сөзүн жаза кетиңиздер. Кыргыз жылкынын жоону, палубаны дейт. Азыр бир четинен маалыматын баштайбыз. Ага чейин аттын баскан турганын байкаңыздар. Сиздер байкап болсоңуздар, мен ат ээсин чакырайын дагы, маалыматын бир четинен алып берейин. Иним, кагып айдачы. Оозун кагып айдачы. Бери кайры. Дарбазаны байла. Болду, кайта беребиз. Кайта берейин. Эми атты токтото туралы. Маалыматын бере берели, иним, э? Алматы, жазга жаңасы. Азыр бышты. Ушул жердин эле жылкысы өтүбү? Жердин жылкысы. Таза эле кыргыз жылкыбы? Таза кыргыз жылкы. Абакандар сыяктуу эле жоон го мунун, э? Энеси чоң дейт мунун. Өз энеси менен келген. Энеси менен кошо келген. Ооба. Буту, колу, ден соолук кандай, иним, жакшыбы? Кол, ден соолугу таза. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60. Буга чейинки өнөрү тууралуу. Кылык немеси, улагы дегендей. Убакка чаба элек. Үйдө эле турган жок. Азыр деле көп баспай атат дейм, э? Жок. Же өзү курсак ушундайбы? Курсагы ушундай өзү. Мүнөзү кароого жоошпу? Кароого жош. Жакшы экен. Баасы канча, иним? Баасы 250. Кара жал, сары тору. Жакшы нерсе экен бирок. Азыр сайып койгонбу, учуланып калганбы эми ылдый жак? Алды сайып койгон. Ылдый жагы. Кичине аччы. Жеңилдиги кандай аттын? Жеңилдиги жеңил. Жеңилби? Уштанып калыптыр эми, э? Калып. Жакшы экен. Мына кабак жагы. Ат башы. Бирок аябай жоон экен. Омуроо туяктары. Туяктары да мындай кара, бийик экен. Жактары, курсагы, бели. Могул жака айдачы. Болду, кайта бересиң. Кайта бер, э? Бурулгандар жакшыбы? Оңго солго буруп көрсөтүп койсоң болот. Жоон болгону менен тез экен бирок. Карачы. Жакшы экен, кайта берейин. Баасын 250 кем бар дедің, э? Номурду айталы: +996 553 менен. 553 430 530. 430 530. WhatsApp прямой барбы? Бар. Ат Бешик жон айылында болот, э? 5 жон. Мынакей. Чоңунан, палбанынан издегендер болсо, мына ушул жигиттин атына кайрыла бересиздер. Эми үйрөтө турган ат да бу. Бирок биздин улактарга жарамдуу жанагындай фигурасы бар экен, э? Ооба, эми ошо өз минген алдым эле. Убакыт жок. Караган. Апам карай албай атат. Өзүм Бишкекте иштеген үчүн. Жакшы экен. Кол баласынын акы десек да болот да. Ооба. Үйрөтүп алсак, кудай кааласа, алган адам. Бирок түсү да жакшы экен да, керемет экен, э. Турушу ушу. Мына алып үйрөтүп алсаңар, турсуңар экен да. Эмеси барбы, кличкасы, кайман аты? Жок, кличкасын койгон. Жакшы бир кайман ат кое турган ат экен, а? Ооба, үйдө эле туз өзү. Эме бир 20 күн болду да. Жаңы жылда келдим эле Бишкектен. Үйдө эле турат. Ат жакшы экен. Мынакей, ушул ат бүгүн Бешик жоонун жоон аты. Жеңилдиктери жакшы экен. Уулуна чоңойгон. Энеси менен кошо келген дедиңби? Ооба, энеси менен. Ооба, 1,70 дейт энеси. Энеси.